Ошол Фейсбук аркылуу тааныган окурмандары, көрөрмандары болду да. Баары тең «Келгиле, эсеп ачалы, чогултуп инимдин китебин чыгаралы» деп мага колдоо көрсөтүшүп, кеңештерин беришип, ушундай кылды. Ошол жактагы, ушул жерге дагы ошо салым кошкондордун, бул Бишкекте болгондору келишти. Алыс жакта, Москвада, Италияда, Турцияда жашагандар бар, Ошто, Таласта, Нарында, Баткенде жашаган окурмандары дагы колунан келген 500 сом, 1000 сом, канча болсо ошончо салымдарын кошушту. Ошолордун баардыгына ыраазычылык билдиребиз. Инимди ошо китеби жарык көрүп калса экен деп колдогондарына окурмандардын атынан азыр Нуржамал эже сүйлөп койсун, ошо салым кошкондордун атынан. Рахмат, арыбаңыздар, улуу журт, улуу кыргыз журтум. Ушул Илим Курмушевич Курмушиев замандашыбыздын китебинин бет ачарына алтындай болгон убактыңыздарды бөлүп катышып, ушул жерде жүз көрүшүп, Фейсбукта көрүшкөн адам, Фейсбуктан таанышкан адамдардын азыр жүзүн көрүп отурабыз. Бул да жакшы нерсе. Эми мен айтайын дегеним, мен оюмдун баарын мага чейинкилер эң.